Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 8-август 2024-жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген, шаарга жакын эле жерде жайгашкан, тактап айтканда, аэропорттун жанында жайгашкан, авиагородоктон сатыла турган мына ушундай 105-сериядагы беш кабаттуу домдун төртүнчү кабатынан сатыла турган эки комнаталуу квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Квартира деле жакшы баага коюлду, ремонттору деле жакшы экен. Мен турган жер авиагородок, аэропортко бурулбай бир аз эле өткөнүңүздөрдө авиагородокту билесиздер. Анан мына шаар тараптан келип атканыңыздарда, аэропорттон өткөнүңүздөрдө бул биринчи дом болуп калат. Адреси болсо аэропорт 17, сериясы 105, туугандар. Анан домдун алдын көрүп атасыздар, кеңири экен. Авиагородокто билесиздер, толтура дом бар, туугандар. Бул болсо шаар жактан келгенде биринчи дом болуп калат. Домдун алды деле мына ушундай кеңири. Сатылуучу квартирабыз, туугандар, беш кабаттуу домдун ортоңку подъездинде, төртүнчү кабатында жайгашкан. Кирип, төртүнчү кабатка чыгасыздар. Анан мына подъезддерин көрүп атасыздар, кеңири, таза экен. Так, азыр сатылуучу эки комнаталуу квартира тууралуу маалымат берип баштайм. Баасы жана ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган. Кийин келип өзүңүздөр дагы маалымат алып кетесиздер. Сериясы 105, төртүнчү кабат, эки комнаталуу квартира, жалпы аянты 49 квадрат метр. Мына темир эшикти ачып кирип келе бересиздер. Сквозной квартира, туугандар, наркы тараптан, берки тараптан күн тийип турат. Жалпы аянтын айттым, 49 квадрат метр, сериясы 105. Условияларына келе турган болсок, суу, свет, отопление, газ баардыгы бар. Айнек терезелери пластик. Могул жактан домдун алды көрүнүп калат экен, караңыздар, баардыгы жакшы. Отопление батарейкалары бар. Мына түтүкчөлөрү деле жаңыланган экен. Анан квартирада буюм тайымдарды көрүп атасыздар, баардыгы калтырылат. Келесиздер, жашайсыздар. Ошондо бул зал болуп калды. Анан ал жака түз кирсеңиздер эле бул ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Туугандар, азыркы учурда мына авиагородокто свет өчүп калыптыр. Ошол себептен квартира бир аз караңгы болуп турат. Эми жарык болгондо жакшына көрүнөт эле. Кийин келип өзүңүздөр дагы маалымат алып кетесиздер. Бул жагы балкону, караңыздар, сонун экен. Айнек терезелери жөнөкөй. Мына жактан, туугандар, мектеп көрүнүп турат экен, жакшы. Мектеп, бала бакча, магазин, мечит баардыгы бул авиагородокто бар. Маршруттук каттамы дагы бар, шаардын бурч бурчтарына каттап турат. Так, ошондо бул экинчи бөлмөсү болду. Мына квартирага кирип эле оңго бурулсаңыздар, бул жагы санузели. Мына стиралка, аристон баардыгы бар. Отоплениянын трубалары деле бар экен, батарейкалары. Кийин жылуу жуунасыздар, кудай буюрса. Ваннанын жанында мына кладовкасы, өйдө тарабында полочкалар менен. Квартирага кирип эле солго бурулсаңыздар, бул жагы дагы кладовка. Ал жагы сырткы ажатканасы, ички ажатканасы. Мына сонун. Так, бул жака кирсеңиздер, кухнясы болуп калат. Мына, туугандар, эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы сиздерге калтырылат. Келесиздер, жашайсыздар. Условияларын айттым. Отопление, суу, свет, газ баардыгы албетте эле бар. Мына ушундай. Так, документтери деле так, тех паспорту бар. Эми ушул сатылуучу эки комнаталуу квартиранын баасын айтайын. Квадрат метри 49, баасы болсо, туугандар, 45 000 долларга бааланды. Негизинен жакшы баа. Анан ээси деле айтып атат, ала турган реальный адам болсо, келсе, сүйлөшсө, дагы кеми болот деп атат, туугандар. Өзүңүздөр билесиздер, айткан баасында эч ким сатпайт. Келиңиздер, соодалашыңыздар, көрүңүздөр. Ушундай эки комнаталуу квартираны колдон чыгарбаңыздар. Анан төртүнчү кабатта жайгашкан. Өйдө тарабында дагы бир этаж бар. Жакшы, локациясы өтө сонун, шаарга деле жакын, тынч экен. Мен азыр келип олтурдум двордун алдында, тынч, туугандар. Эч кандай адам деле жок, движение деле жок, сонун экен. Баарыңыздарга ийгилик, ушундай эки комнаталуу квартираны колдон чыгарбаңыздар.